Бул вакцинаны азыр төртүнчүсүн алып атам. Биринчи, экинчисин Синофарм алгам, андан кийин Pfizer алдым, азыр төртүнчү кайта Синофарм алып атам. Мен бул вакцинаны ойлойм, ооруну алдын алат, ооруп калсаң да жеңил өтөт. Анткени убагында баарыбыз эле катуу ооруганбыз. Ошондой катуу ооруп калбаш үчүн алдын алып, ооруп калсам да жеңил өтсүн деп, атайын өзүмдүн ден соолугума, мен ооруп калсам, үйдө семьяма, үй бүлөмө, балдарыма жукпасын деп атайын келип алып атам. Сиздерди дагы бул вакцинаны алып кетишиңиздерди сурайм. Мен өзүм төрт жолу алдым, жакшы, жакшы. Өзүм деле көпчүлүктө иштейм, бирок бул оору менен почти ооруп калсам, грипп болуп калсам да жеңил өтөт экен, жакшы экен. Силерди да чакырам.